Бүгүн бизде конокто Руслан уулу Жакшылык, IT колледжде үчүнчү курс бүтүрүүчү. Өзүң жөнүндө тааныштырып өтсөң. Саламатсыздарбы, менин атым Жакшылык. Бакыт агай айтып өткөндөй эле, мен бул жерде эң жакшы деп эле өзүм 3D моделирование менен кызыгам, Blender инструменти менен иштейм. Өзүм кызыккан инструменттерде Adobe Photoshop жана Adobe After Effects. Өзүм IT колледжде окуйм, бирок өзүмдүн кесибим дизайнер, дизайнерликке кызыгам. Код Дизайндын кайсы түрү? Дизайн көп түрү бар, э? Дизайндын көп түрү бар: графический, 3D моделирование, Веб. Веб. Сен каяк жагыныкы? Мен 3D модельер. Абдан сонун. Азыр эмнени көрсөтөйүн деп атасың? Азыр менин интерьерлеримдин бирөөсүн 3D модель. Көрөлү анда. Бул менин вкусумдагы, мындайча айтканда, интерьер, эс алуучу жайдыкы. Бул жерде диван өзүнүн материалы менен, өзүнүн болушунча реалистичныйраак кылалы деп аракет кылабыз. Бул жерде Sony PS5. Өчүп турабы азыр? Азыр өчүп турат. Күйгүзүп койсо болобу? Күйө элек да пока. Бул подсветка. Мына бул болсо 3D, мындай шейдери жок, мындайча айтканда, цветтери жок көрсө болот ушундай кылып. Шейдер деген эмне? Шейдер деген, мындайча айтканда, Материал деп, э? Материал болуп калат. Муну рендеринг кылса болот, анимация кылса болот, бирок Формасы бар экен, э, могулар, э? Формасы бар. Капталдан көрсөтсөң, ошонун формасын көрөлү. Вот. Стеллаж болуп калат, подсветка для красоты. Бул жак полкасы болуп калат. Диван, бул жакта шкаф полотенцалары менен. Артында болсо задний фон, а булар болсо горшки. Бул Сонинин астында болсо китеп, журнал жана башка нерселерди сактаса болот. Ачылабы тиги журнал эмеси, тетиги тартмалар? Ачылат дегенде, ачып койсо болот, бирок өзү ачылбайт негизи. Бери ачылбайт экен, э? Бери ачылбайт. Жакшы, эми цветин берип көрсөтсөң. Цветин берип. Эмне үчүн кара тондо баары тең? Кара тондо дегенде, Эс алуучу комната экен, э? Эс алуучу комната, мындайча айтканда, кечкиге жакшы болот да. Кара болгону өтө яркий эмес, мээң тынч болот да, мындайча айтканда. Ата, үстүнүн подсветкасы эмне? Үстү эмне үчүн жарык болуп атат? Үстүндө, мындайча айтканда, ой, эмне коюшу? Свечи. Сейчас свечение. Освещение, просто для освещения. Кооздук экен, э? Кооздук, для красоты. Көзгө дагы жагымдуу, өтө күчтүү эмес, лампочкачалык дагы жарыгы жок, бирок көзгө жагымдуу. Жакшы. Тетиги креслоңду айландырып көргөзсөң да. Хорошо. Так, азыр. Мынакей, стенаны алып көрөлү. Жастыкчалар менен бар экен, э? Жазыкчалар менен. Мынакей. Мына. О. Матовый материал менен. Сен ошондо жанагы үйдөгүлөрдүн дизайнын жасай алат турбайсыңбы, э, интерьерди? Интерьер жасап бере алам. Так, өзүнүн дизайны менен, э, этот Ооба. Өзүнүн дизайны менен. Пользовательский, э? Аха. Пользовательский. Ою коюп, жакшындай андай кылып, э? Ооба, кыргызча, нукура кыргызча стилде жасап бере алам, жана европейский стилде да жасап бере алабыз. Жакшы. Так. Абдан сонун. Ишиңе ийгилик. Чоң рахмат.